Mektepteler, karantindegiler, sushi pizza jegerler, bugün bizde konakta blogerler. Kezekte şıgarlım. Алдарында 4 карта тур. Катышуучулар алдарындагы картаны тандайт. Картасында скелет сүрөтү бар катышуучу тапшырманы орундайт. Катышуучулар барлык тапшырма кезинде эч кандай кыйындыкка карамастан тынчтык сактоо керек. Эгер де катышуучу даусун катты чыгарса, ал жеңилет. Аны шешетин арнайы дауыстан аныктайтын шкаламер. Жеңимпаздар каржыга ээ болот. Машина калганда тоже. Кетер, брат. Камера, кетер. Мына жакта камера. Кайда мен камерам? Бизде алгачкы оюн шыбын деп аталат. Жеңилген катышуучунун үстүнө жеңген катышуучулар лазер түшүрөтүн болот. Ал сол лазерди шыбын деп ойлаган апай сол шыбынды өлтүрөт. Бинди жапасы. Апа. Бинди, бинди. Бинди сакал. Сакал, сакал. Что-то... Арендис. Не сними вас. Вот, вот, вот. На счет три. Викер Алс. Викер Алс. Бизде экинчи оюн Атака Титанов деп аталат. Бул жерде жеңилген оюнчуга жеңген оюнчулар мектептегидей карапайым каламсаптын ичине кагаз салып, жеңилген катышуучунун бетине фуцук-фуцук дегизетин болот. Атындары. Аузун жабы, аузун өлүп кетпесин. Аузун өлүп кетпесин. Ha ha ha!
yemeye başladım. Kaç tane? Келес ойын бизде свеча деп аталады. Бұл ойында жеңілген қатысушылар свечаны үрлеп өшіру керек, бірақ олардың басында капрон болады. Келес ойын бізде сулифа деп аталады. Бұл жерде жеңілген қатысушы тек құдық жасайтын болады. Ал қалған жеңген қатысушылар басынан қатты шертетін болады. Etik bitti. Üç ayırdım bu, valla kıydım. Барлық сенің болсын. Алда. Ой, әкеш. Мына баға. Ең үйдер келді сол. Бұл ма? Жақсы, бәтшен. Рахмет. Қа қыздар.